Бисмиллахи рахмани рахим. Аллах Таалага чексиз мактоолор болсун. Пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга салам жана салаваттар болсун. Чыныгы дос ким? Чыныгы дос — сага жолуккан кезде алгач салам берген адам. Чыныгы дос — сага Аллах Тааланы жана кыямат күнүн эстете турган адам. Чыныгы дос — сенин муктаждыктарыңды бүтүрүү үчүн жеген ашын жерге коюп чуркаган адам. Чыныгы дос — өзүнө жакшы көргөн нерсесин сага да ыраа көргөн адам. Чыныгы дос — сен келгенде ордунан туруп, отургучунан орун берген адам. Чыныгы дос — сени моралдык же материалдык пайда үчүн эмес, Аллах Тааланын ыраазычылыгы үчүн жакшы көргөн адам. Чыныгы дос кайгыда да, кубанычта да, пайдада да, зыянда да, кененчиликте да, кыйынчылыкта да, кедейчиликте да, бардар заманда да сени менен бирге болгон адам. Чыныгы дос сени айыбыңды көргөн кезде насаатын айткан, айыбыңды башкаларга ашкере кылбай жаап жашырган, жакшы жагыңды көргөн кезде колдоо көрсөтүп, дем берип турган, жакшылык иштерде сенин жардамын аябаган адам. Достун достугу жыргалчылыкта эмес, башыңа түйшүк түшкөндө билинет. Кээ бир достор бар, алар дарактын көлөкөсү сыяктуу болот. Күн чыкканда пайда болуп, асманды кара булут каптаганда жоголуп кетишет. Күндүн чыкканы — колуңда бар, бай мансабың бар кез. Кара булуттун каптаганы — жокчулук, түйшүк, кыйынчылык кез. Эгер жогоруда айтылган сапаттарга ээ болгон дос тапсаң, анын колун бекем карма, анткени Алладан корккон такыба дос сенин бейишке киришиңе себеп болот.